Элиза Быкеева 2014-жылдан бери лыжа тээп келет. Ошол жылдан тарта мүмкүнчүлүк болоору менен тоого чыгып лыжа тепкенди адатка айлантып алган. Ал экстремалдуу делген бул спорттун түрүн аябай пайдалуу деп билет. Каждый сезон приезжаю при возможности. Мен кичинемден эле спортко жакынмын. Ушу 2014-жылдан бери лыжа тебүүгө өттүм. Азыр мүмкүнчүлүгүм болоору менен жакындарымды алып алып тоого, таза абага эс алганы жөнөйм. Мен өзүм экстримди абдан жакшы көрөм. Ал лыжа тебүү экстремалдык, шамдагайлардын сүйүктүү оюну деп билем. Бул база жакты. Эми мүмкүнчүлүк болоору менен келип турам. Ал эми Данияр Тойчубек 7 жылдан бери лыжа тебүү менен алектенип келет. Даниярдын айтымында кышкы спорттун сүйүүчүлөрү үчүн биздин тоолор жаратылыш абдан ыңгайлуу. Учурда ал жаңы үйрөнчүктөрдү лыжа үстүндө турууга, тебүүгө үйрөтүп келет. Жайында биз өзүбүз гид болуп иштегенге байланыштуу кышкысын бизге жумуш аз да. Ошон үчүн кышында биз кичине өзүбүздүн дагы ошо профессиябыз менен иштесекпи, жаңы бирдеме ойлоп тапсакпы деп жүргөнбүз. Анан ушу 5-6 жылдан бери ушу лыжага кызыгып, алектенип, азыр инструктор деңгээлине чейин көтөрүлүп, эми иштеп баштадык. Өзүмө жагат негизи кышкы туризм дегендей. Кышкы туризм жайкыдан кем калышпай өлкө аймагында күн санап күч алууда. Алсак өлкө аймагында жайында гана эмес, кышында дагы туристтердин келгени күч алууда. Буга ылайык мына Ак Түз базасы дагы ачылды. Бул база тууралуу айта турган болсок, эл аралык стандарттын баарына ылайыкташкан. Эң кеминде бул жерде кышкы азиялык оюндарды өткөрүүгө болот. База үчүн жабдуулар Европадан алынып келинген. Аны курууга каржыны Кыргыз-Орус өнүктүрүү фонду бөлгөн. Жалпысынан алганда $3 миллион сарпталып, иш менен 30га жакын жергиликтүү тургун камсыз болду. Келерки убакта курорттагы кеңейтиле тургандыгын аталган базанын директору билдирет. Зимний сектор, отрасль зимнего туризма заложена в стратегию развития департамента туризма. Бул база башка базалардан айырмаланат. Биз алдыда бул жайды кеңейтип, бардык шарттарды кароо менен дүйнөлүк кышкы спорт оюндарын өткөрүүнү максат кылып жатабыз. Себеби бизде бардык шарттар бар. Азыр туристтер дагы жөн эле тоодон лыжа, сноуборд теппей тоо таш, токой аралап тебүүгө басым жасап жатышат. Ошол себептен туристтерди дагы көбүрөөк тартуу үчүн биз бул багытты өнүктүрүүнү колго алышыбыз керек. Өлкө аймагында бүгүнкү күндө 20дан ашык тоо лыжа базасы бар. Анын 17си бүгүнкү күндө толук кандуу иштеп жатат. Туризм департаменти булардын санын көбөйтүүгө дилгир. Бул Ак Түз базасы дагы чет элдик спорт сүйүүчүлөрдү өлкө аймагына тартууга көмөк көрсөтөт, дейт Маданият, маалымат жана туризм министри. Кыргызстанда 20дан ашык тоо лыжа базасы бар. Ошонун арасына мынакей Ак Түз дагы кошулду. Абдан кооз жерде курулган экен. Быйыл ушул жерде анткени баягы жаңы ачылып аткан базаларды биз ар дайым колдоп келебиз да. Жыл сайын кышкы туризмдин баягы деңгээли өсүп атат. Жылына бир 80 миңден 100 миңге чейин адам ушул кышкы туризмде келип эс алышып атат. Бул кыргызстандыктар жана чет элден келген адамдар. Кыргызстандыктар көбүнчө ушу тоо лыжа базаларында эс алышса, ал эми чет элдиктер көбүнчө ушу фрирайд деп коебуз, эркин тебүү баягы жолдору менен ар кайсы тоолорубузга келип атат. Биздин кар баскан тоолор кышкы спортчулардын сүйүктүү жерин айланышы керек. Себеби кичинекей бөбөктөрдөн тарта мен кыйын деген спортчуларга ыңгайлуу шарттардын баары бар. Бул жерге атайын сезондун ачылышы үчүн келген кичинекей бөбөктөр менен дагы баарлаштык. Приходите, отдыхайте, здесь тоже катайтесь и все. Очень нравится. Хорошая погода, снега только мало. Ну, тут достаточно далеко ехать, но и быстро спускаться. В Петербурге горки не такие. Здесь нормальные, большие. А ты давно катаешься? Я вот только сегодня в первый день. А мне здесь нравится, потому что здесь можно кататься, веселиться, когда ты на каникулах, если ты школьник. И кататься можно еще. Бул күнү эс алуучу жайга келген коноктор лыжа жана сноуборд тээп, ар кандай спорттук жана маданий таймаштарга катышышты. Ал гана эмес, ар кандай кызыктыруучу белектер ээлерин таап, кышкы тур сезондун ачылышы жогорку деңгээлде жыйынтыкталды. Айза Камчыбекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.